Тааныштырып өтөйүн. Камкөрүү кыз-келиндер кеңешинин администратору Акылай Руспаева, маданий бөлүмүнүн жетекчиси Венера Сагындыкова эжекебиз, адабий бөлүмүнүн жетекчиси Айнура Бекболотова эжекебиз, андан кийин мигрант аялдарды социалдык, моралдык, укуктук жактан коргоо бөлүмүнүн жетекчиси Сайрагүл Жолборсова студиябызга куш келипсиздер. Мына 2020-жылдан баштап биз эфирди сиздерден баштап жатабыз. Мына 2020-жылга эфир, то есть жаңы жылга кандай ийгиликтер, кандай жыйынтыктар менен келдиңиздер? Анда эмесе сөздү сизге ошо төрайым Тосмокан Турсунбаева эжеке сизге берели. Рахмат, саламатсыздарбы? Урматтуу мекендештер, ушу Сопра каналына келип атайын чакырып бизди конокто отурганыңыздарга аябай чоң рахмат. Биринчиден ушу Сопра каналына мындан аркы ийгилик, жетишкендиктер, жеке эле ушундай Россияда эмес, Кыргызстандын өзүбүздүн Бишкекте дагы ушу бир бөлүгүңөр, чет мамлекеттерде дагы бир экинчи бөлүгүңөр ачылышына тилектеш боломун. Бул Сопра каналы жалгыз эле биздин Москвада эмес, көп жерге интернет аркылуу таркатып жатасыңар. Көп жерде силердин ишиңерди, кандай кылып аткан, жасап аткан иш-чараңарды байкап көрүп жүрөбүз. Азыркы жаштардын баары эле интернет болуп калбадыкпы? Баарыбыздан эле ача салсак эле интернет болуп эле баардык жерден каралып отурабыз. Эми 2020-жылы биз тай болуп баскан жана жаш балага окшогон жаңы ачылып аткан коомдордун бирибиз. Аябай жетишкендикке жетти деп айта албайбыз. Азыр дагы ойбой жетишкендиктерге жетиш үчүн бизге көптөгөн астыбызда максаттарыбыз, эмне деген пландарыбыз, эмне деген ишке ашыра албай жаткан көп иштерибиз бар. Ошо иштерибизди дагы Кудай буйрса 2020-жылы дагы бир топ иштерди жасайбыз деп отурабыз. Ушу кыздарыбыз менен биздин эми бул кеңештин түзүлүшүнөн баштап бир кичине кеңеш салып берейин. Булдун кеңештин түзүлүшү кандай себептен түзүлүп калган себеби 2007-жылы мен Москва шаарына келип, кыргыз биримдиги деген чоң диаспора бар эле. Ошол диаспорада бизди баягы кыргыздар бириксин деп, биримдик кылып, ошол жерде анда азыркыдай биздин кыргыздарыбыз аз эле болчу да, азыр аябай көптөгөн миллиондон ашып кетпеди. Статистика боюнча башка жагы башка цифраны берет, а самом деле биз Москва эле жергесинде эмне деген кыргыз, почти Кыргызстан эле болуп калбадыкпы? Ошол сыяктуу эле ал кезде кыргыздар аз болуп, ошон үчүн кыргыз биримдиги деген эң биринчи общественный организация, коомдук кеңеш ачылган, коом ачылган. Ошондо биздин аксакалдарыбыз жанагы эң мурунку башында Кыргызстандагы 40 жылдан бери, 30 жылдан бери жашаган аксакалдарыбыз ошо биримдикти ачышып, эң биринчи кыргыздар бириксин деген биримдик менен иш алып барып отурушту. Анан мен ал жерде мүчө болуп эле киргем. 2017-жылы мени ошо кыргыз биримдигинде Шакиров Абдыган Абжалилович төрайым кылды эле. Ошо төрайымдыкты 3-4 жыл иштедим. Ошо кыргыз биримдигинде иштеп, мына ошо жерде аялдардын көйгөйүн ушунчалык баягы бир үй бүлөдө дагы көйгөй болот экен. Биз ошол кезде, биз жаңы келгенде аялдардын көйгөйү аябай көп болду да. Бул ошондо кайсыл жылдары эже? Ошо жылдары 2012-жылдары болду да. Анда жаңы келип кичинеден баягы Кыргыздын кыз-келиндер келип турган кез эле да. Анан ошондо Шакиров ошо көп эле кыз-келиндер келип атат деже, сиз эми ошо төрайым болуп кыргыз биримдигинде иш алып барыңыз деди. Мен деле общественный организацияда ушундай иштерди алып барып көргөн эмес элем. Бирок ошол ишти алып барып босогон аттап иштеп, иш баштаардан баштап түйшүктү мойнума ийилдим десем дагы чоң түйшүктү мойнума ийилдим.
ошондо дагы бир эсте каларлык кыз келиндердин ушундай бир тагдырларына да туш болуп аттык, жакшысына да жаманына да күбө болуп аттык. 3-4 жылдан бери 3 жыл иштедим ал жерде төрайым болуп. Мына мен менен Акылай Ырыспаева ошо кыргыз биримдигинде чогуу иштешип, ошо кыз чогуу келди. Анархан деген дагы эжекеңер бар эле, бүгүн келе албай калды. Кулмамбетова деген эжекеңер бар эле, аксакалы, азыр биздин аксакалыбыз. Азыр бизде ошо киши учредителибиз, ошолор менен чогуу иш алып бардык элек. Анан кыргыз биримдигинде өзүбүзчө уже кыздар менен кеңешип 2016 жылы өз алдыбызча автономдук коммерциялык эмес уюм мигрант аялдарга укук коргоо жана социалдык жардам берүү борбору деген кам көрүү деген официально биз өзүбүз ушундай бир коом ачалы деп ошо тобубуз менен сүйлөшүп, башында бир 12-10 эле кыз эле чакты кызыбыз бар эле. Ошол кыздар менен кеңешип, сүйлөшүп, ушундай бир именно көйгөйлүү кыз келиндердин Москвадагы сыртта жүргөн баягы энесин айта албаган, балким туугандарын айта албаган, балким өзүнүн бир жакындарын айта албай турган маселелер аябай көп экен. Ушу жаш кыздарыбыздын через биздин өзүбүздүн менталитетибиз ушундайбыз да, коркобуз ата энебиз менен сүйлөшкөнүбүзчү. Илгери деген орустардын көп байкасаңар, энеси менен кеңешип, айтышып бир жакшы тарбияны берген. А биз болсо ата энелерибиз балдарыбызды ушундай тарбия бергенбиз, кокой атаң укпасын, кокой тиги кошуналар укпасын, уят болот, кокой тиги булар укпасын, уят болот деген сөздөр болуп, анан ал подружкасына сырдашат, же болбосо бир дагы бир жакшы бир эжекелерине сырдашат. Анан ошондон улам ушу именно баягы сыртта жүргөн мигрант аялдар үчүн социалдык жактан жана моралдык жактан ушу бир кам көрүүнү ойлоп, ушу биз атайын ошонун негизинде ушу өзүбүздүн кыздар менен ушу общественный организация, орусча айтканда забота деген организацияны түзүп, министерство юстициядан өтүп, катталып, официально азыркы убакка чейин налогко, соцфондуга отчет беребиз, печатыбыз бар, официалдуу түрдө биздин письмо жаза турган кагаздарыбыз бар. Бүт барын мамлекеттик мыйзамдаштырып, Кудайга шүгүр, азыр жакшы иш алып баратабыз. Бизге коомго канча деген кыз келиндер керек. Коомубузда канча мүчө бар азыр учурда? Биздин азыр коомубузда баш аягы активный, анан пассивный деп коет экен. Активный кыздарыбыз бир 60га жакыныбыз, калгандарыбыз пассивныйбыз. Баягы эми иш-ара баягы өзүнүн үй турмушуна карап, кыз келиндер дагы ошого аракетине жасайт экен. Анан коомдук ишке деле көпчүлүк кыз келиндер башына качан иш түшкөндө, анан ошондо чуркашат экен да, коомдук иште ушундай нерселер болот экен. Ушу жерге барып биз ушу кам көрүү аялдардын кеңешине бир жардам сурасакпы, кандай бир кеңеш сурасак деп келишет экен. Мен бирде мени баса көргөзүп кетет элекпиз. Кам көрүү көпчүлүгү менин телефондон звонокто келишет да. Бул эжесиз кам көрүү кеңешинде бизге баланча жерде калдык, бизге баланча суммада акча керек дейт. Жок, бул акча керек эмес, биз социалдык жактан, моралдык жактан жардам бергенге аябай жардам бере алабыз. Анан Кудай сактасын, груз 200 дегендер болуп калат, анда общий кагылайын, кыргыз элим журтум менен, кыздарыбыз менен груз 200ге жанагындай такыр эле чөгүп бараткан айымдарга өзүбүздүн кеңештин атынан, ортобуздан кыргызбыз да, илгертеден бери калганбыз. Ушу ынтымак деген аябай жакшы бийиктикте болгон бизде. Ушу ынтымакташып, бирибизге улуунун сөзүн урматтап, кичүүнүн сөзүн баягы сыйлап, бири-бирибиз менен ошондо канча колдорунан келсе,
кыйынчылык болуп, мисалы үчүн боорун алмаштырып Индияга кетип атышат, ошондо да кыздарыбыз жардам берип атат. Оруз двести болуп атканда да анда да кыздарыбыз жардам берип атат. Аллардын ыраазычылыгы болсун деп. Ушу биздин кыздарыбыздын кылган иштерин айтып отурсак, конечно, бир эмес 2 саат убакыт кетет. Билинбегени менен биз аябай кыздар менен бөтөн эл, бөтөн жерде жүргөнүбүздө көп иштерди кылып койдук. Мынакей Сайрагүл Жолборсова ошо именно социалдык жактан көп иштерди алып барып атышат. Биздин дагы Гүлмира деген да кызыбыз бар. Аябай активдүү кызыбыз бар. Андан тышкары дагы бизде акын жазуучу кыздарыбыз бар. Самара деген кыздарыбыз бар. Мына ошонун арасында маданият бөлүмүнөн жазуучу кыздарыбыз да келип атат. Ар тараптуу кыздарыбыз активный иштешет да ушул жагынан. Ушу кыздарыбыздын баягы кыргыз жеринде мен ушундай деп эсептейт элем. Биздин мекенибизде мектепте аябай жакшы билим алып, окуу жайды бүтүп, турмуштун ар кыл турмуштун өйдө ылдыйын түшүнгөн кыздар аябай активный болушат экен. Менин көз карашым. Эми мен деле жаш эмесмин, уже 60ка чыгайын деп калдым. Ар бир кыздарды кээ бирөөнү карап туруп, баягы педагог экенмин. Анан бизди психологияны ал кезде аябай катуу окутчу да. Биз илгери окуп жүргөндө ошо биздин мен анда эммени бүттүм эле. Азыр жакшы эжеке. Бул сиздердин кам көрүү кыз келиндердин кеңеш берип ошол социалдык маселелерди чечүүдө, укуктук маселелерди чечүүдө же бир кандайдыр бир учурда жанагындай сиз айткандай акча керектир деп чалганда материалдык жактан дагы жардам берип турбайсыздарбы да? Жок, материалдык жактан обязательно такыр ушунчалык болду бизден, көп болду. Ошондой бир маселелерден кайрылгандардан бир экөөнү мисал катары айтып өтсөңүз, кандай адамдар кайрылып, сиздер кандай жардамдарды бердиңиздер? Эми атын айтпай эле коелук. Сыкөл районунан бир кызыбыз болду, көчөдө бомж болуп калды. Бомж болуп калып биз аны Кыргызстанга жөнөттүк. Экинчиси Нарындан болду. Нарын шаарынын өзүнөн болду. Ушу жанагы Москва рекага чөгүп элем. Мен уже жашоодон кечтим дегендерди дагы биз ушундай бир жакшы жактан буруп, кайра 2 жашты бактоо кылган убактыларыбыз да келди. Дагы бир Чүй районунан 2 кызым болду. Эми аны аябай мындай кылып афишировать этип атын айтпайлык. Биз көпчүлүк мындай иштерибизди жашыруун түрүндө кылабыз. Өзү баягы бир турмушту көрүп, анан алданып калып, баягы срогунан өтүп бараткан кыз келиндер болду. Эми ошолорго да биз материалдык жактан, моралдык жактан көп жардам бердик. Жакшы, рахмат эжеге. Мекендештерге дагы жол кайрып өтөйүн. Урматтуу мекендештер, биз сиздер менен түз эфирде отурабыз. Бүгүн бизде конокто, мына коноктордун көптүгүнө караңыздар. Биздин студиябыз ушундай кам көрүүдө аялдардын, Москвада жүргөн, чет жакта жүргөн аялдардын маселелерин чечип жаткан, ушул жардам берип жаткан мекендештерибиздин арасында ушундай кам көрүү кыз келиндер кеңеши ушундай уюм түзүлүп, ушул уюмда бир канча эжекелер иш алып барып келатканына мына азыр сиздер көп болуп отурасыздар. Андыктан суроолоруңуздар болсо биздин WhatsApp номерге 8925 062 1638 номерине WhatsApp номерибизге кайрылып койсоңуздар, биз суроолорду түз эфирден бергенге даярбыз. Же болбосо биздин мына түз эфирдин астына комментарийлерден жазсаңыздар, биз комментарийлерди окуп суроолорду бергенге даярбыз. Андыктан биз менен 1 саат бою чогулуңуздар. Электер болсо деле жазып калтырып койсоңуздар болор эди. Биз анда ушул азыр как раз сиздин сөзүңүздү улай, Токтоган Эсен, бул мигрант аялдардын көпчүлүк учурда социалдык маселелерге же укуктук маселелерге көп туш болушат экен да, маселелер ушундай көп болгондуктан. Бул боюнча бизде иш алып барып аткан эжекебиз Сайрагүл эжекебизге кайрылып өтөлү. Сайрагүл эже,
ушул мигрант аялдардын маселелерин чечүүдө сиздерде ушундай каттоодо турган же ошол жыйынтыгын берип турган учурлар кандай болот? Анан сиздерде ушу чогулуштар кандай болот да тиги маселе жаралып аткан аялдарды, кыз келиндерди алар менен кандай сүйлөшүп, кандай иштерди алып барып келатасыздар? Рахмат, Мадина. Саламатсыздарбы? Түз эфирде отурган көрүүчүлөр. Мадинанын суроосуна жооп берсек, биздин бул аялдар кеңешинин камкор кеңешинде 50ден ашык кыздар катталган. Өзүбүздүн мүчөбүз. Баягы бери Турайым Токтогон эже айтмакчы, социалдык жактан жетишпеген же болбосо өз укуктарын коргой албаган, Москвага жаш келип, алданып калган кыздарды Торайымга кайрылат. Ошол бир жерди белгилеп алып, ошол маселени чечишке аракет кылабыз. Телефондор менен байланышып, моралдык жактан, социалдык жактан чечилбеген проблемалардын, көйгөйлөрүн чечүүгө аракет кылабыз. Мындайлар көп кездешет. Баттан бери Турайым эжебиз айтып өтмөкчү, жаш кыздар көбүнчө боюнда болуп калып, каяка барышын билбей, көчөдө калып, ыйлап сыктап, көбүнчө кайрылышат да. Анан кийин атайын Турайым эже уюштуруп, былтырда ушундай окуялар кездешкен да. Өзүбүздүн мүчөбүз Айжандын квартирасында төрөтүп, карап, торолгу чейин, памперс жагынан, тамак жагынан, кийим жагынан, ошо акчалай жагынан жардам берип, ошол ситуациядан чыгып кетүүгө жардам берип, андай маселелер аябай көп кездешет биздечи. Кыргызстанга жөнөткөндөрүбүз канча, ошондой мисалдарды айтсак болот. Рахмат. Анда эмесе биз ошол Камкөрүү кыз келиндер кеңешинин администратору Акыл эжеке сөз берели. Акыл эжеке, ошол сиздер өз ара иш-чара ушундай чогуласыздар, иш-чараларды өткөрүп келатат экенсиздер. Ушул иш-чараны өткөрүүдө биздин ушу Камкөрүү кыз келиндер кеңешинде канча мүчө бар, ошол мүчөлүктө турган эжекелер канча убакытта чогулуп, анан кандай иштерди аткарып келатасыздар? Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы, урматтуу Супа каналы. Силерге биринчиден ыраазычылык айтып кетебиз. Атайын бизди ушул биздин Москвадагы мекендештерибиздин алдына бизди алып чыгып, биздин жакшылыктарыбызды, ийгиликтерибизди жеткирип атканыңыздарга чоң рахмат. Мен айта кетсем, бул менин байкашымча Москвада ушундай аялдар кеңешин биз 2016-2017 жылдары Кыргыз биримдигине кошулуп, мына Турайымыбыз айтып кеткендей эле, ошол Кыргыз биримдигинен өз алдыбызча бөлүнүп чыгып, өз алдыбызча кеңеш, аялдар кеңешин түзөбүз деп Токтогон эже менен биргеликте бөлүнүп чыкканбыз. Чыккандан бери көптөгөн кыйынчылыктар болду, ар кандай тоосуулар болду. Ошолордун баардыгына туруштук берип, чыдап, мына мен байкаймда, мына Москвада мисалы үчүн көп эле аялдар кеңешин түзөбүз, анан мигрант аялдарга жардам беребиз деген мындай чогулган аялдар, чогулган уюмдар көп болду байкашыбызча. Бирок бардыгы ошол алып кетип аткан коомдун дагы кеңештин дагы жетекчисине көз каранды болот экен. Жетекчи эгер катуу болсо, жетекчи туура иш кылса, катуу кармап, ушундай бир ошол кеңештин ичинде дагы туура жолду көрсөтсө, кеңештин ичинде дагы ушул мигрант аялдар кызыга турган иштер болсо, ошол түптөлүп, ошол бекелип кетет экен. Мисалы үчүн көп эле кеңештер бар, уюшулат, кайра таркап кетет, уюшулат, кандай иштерди кылып атышат, эмне кылып атышат, белгисиз, дайынсыз да чындыгын айтып кеткендечи. Анан мына
мен Токтоган эжеге ушул 3-4 ушул кеңеш башталгандан бери өз кызындай кылып ээрчип жүрөм. Биздин ийгиликтер алгач эле башталганда баягы кыз келиндерди колдоодо бир эле азыр биз айтып атпайлыбы, айтып кетип атабыз кыздардын кыйналганы, кемчиликтери деп. Андай жагынан эмес, мисалы үчүн эми мына түз эфирден пайдаланып барасычылыгын айтып кетсем, биздин алгачкы ийгилигибиз мына мен алгачкы биринчи китебимди чыгаруудан башталган. Токтоган Эсенова ушу демилге көтөрүп, ушул китебин чыгарасың деп чыгарып берип, мен ошондон бери мен бул төрайымыздын ошондо байкап, ички сезимин, чынчылдыгын, мээнеткечтигин сезип, билип, таянып жүрөм. Бирок андан бери көптөгөн кеңешке кыз келиндер келди, кошулду. Ар кандай турмуш шарттары менен кайра кеткендер болду Кыргызстанга. Анан эми азыр биз 1-2-3 жылдын ичинде эле көп чоң ийгиликтерге жетиштик деп айта албайбыз. Биздин чоң ийгиликке жетиштик дегенибиз мына өзүбүз акыры келип ушул 60-тан ашкан аялдарды, көпчүлүгү ишмер аялдар, таланттуу аялдар, акындар, бизде негизги чыгармачыл аялдар биздечи. Ушулардын бардыгын топтоп, бириктирип, ушул арада мына эжелер Сайрагүлдөр айтып кеткендей, көп бир жылдын ичинде көп иш-чараларды өткөрдүк. Энелер күнүн былтыр өткөрдүк. Аябай жакшы деңгээлде өттү деп ойлойм. Себеби ошол энелер күнүндө баягы кыздардын тагдыры боюнча көрсөтүлгөн биздин сиздер ошол бир чакан бир сценарийди менен ушул чыгардыңыздар. Аны Кыргызстанда телеканалдарга бизде да ушу тарткан үчүн бизден дагы сураган учурлар болду. Ошону силер тарткан болсоңор бергилечи деген дагы учурлар болду. Сөзүм Аралжы Мадина ошол баягы көзүбүз менен өзүбүз көрүп жүргөн үчүн баягы сценарийди биздин жазуучулар союзунун мүчөсү Самара Насырова жазып чыккан да. Сценировканы өзүбүздүн кыздар аткарышты. Артисттик жагынан дагы 5 баягы көзүбүз менен көрүп аткарган үчүн мындай чыныгы жашоодогу окуяларды чагылдырды да. Ошого КЦРден келип тартылышы, тартты, телерадиолорго тартылып, Кыргызстандан телевизорлордон көрсөтүп атты. Ошол жашоодон алынган нерселер да бардыгычы. Жакшы, рахмат. Мына сиз айтып калдыңыз, былтыр ошол энелер күнүнө карата чындыгында сиздер уюштурган бир чакан бир майрамдык кече аябай сонун өттү. Биз Супара каналы, биз Москвада кыргыз мекендештерибиз кандай эмгектерди, кандай иш-чараларды жасап аткан болсо, баарына көп болгонго аракет кылып тартып жүрөбүз. Түз эфирден тартабыз же болбосо события катары берип жүрөбүз. Мына ошол иш-чараны уюштурууда чыгармачыл адамдарды топтоодо жыйнап ушуларга бир сен бул ырды аткарасың, сен мындай инциденттү аткарасың, сен мындай ролду аткарасың деген учурлар болот да. Эми бир эле биз көйгөйлөрдөн эмес, көйгөйлөрдөн сырткары өзүнчө отуруп баягы чогуу отурганда ынтымак, биримдик, бири-бирине болгон мээрим пайда болот эмеспи? Мына ушул учурда мен бул жерден дагы бир коногубуз Венера Сагырдыкова эжекебизге берели. Маданий болгондон кийин бул маселелерге көп учурда сиз туш болосуз деп ойлойм да. Ошон үчүн бул суроого сизге кайрылсак. Рахмат. Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, урматтуу мекендештер. Ошондой эле Супара радиосунун жалпы жааматы жаңы жылдан кийинки алгачкы босооңорду аттап ушундай бир жакшы бир ийгиликтер менен бөлүштүрүп атканыңарга биз абдан терең ыраазычылык билдиребиз. Мадина, албетте баягы Кыргыздын кыргыз болуп төрөлүшүнүн өзү эле бул
колуна комуз алып түшүп өзүнүн оболу менен өзүнүн жаратманы менен кошо түшөт экен. Бул биздин Кыргыздын алмуштактан бери өнөрдүн туу чокусун бийик баалаган эл келет экен да, калк келет экенбиз. Анан эми баягы былтыр 2019 жылкы энелер күнүндө абдан жогорку деңгээлде өттү деп эсептейбиз. Аны ошо сценарийди Самара Насырова жазып чыккан. Ал эми мына биздин 2019 жылкы жаңы жылдык кечебизде сценарийин өзүм жазып чыктым. Жазып чыгып ошол ар бирине роль бөлүштүрдүк да. Баягы ролду аткарууда мен ушунчалык кыздардын актрисалык талантына, жөндөмүнө аябай баа бердим да. Биз баягы WhatsApp'тан эле баягы ролдорубузду бөлүшүп алып эле ошол WhatsApp'тан эле даярданып койдук да. А биздин день ранее репетицияда болгон жокпуз. Ошол эле күнү эртерээк келип эле давай сен мына ролуңду аткарып көрчү деп анан кийин баягы кийинип чыккандагысы эле баягы өзгөчө мага жанагы Акта менен Акылайдын жараткан образы, бул жакта мына Айнура кызыбыз Жез кемпирдин жараткан образдары эми ушунчалык мен ойлойм да, баягы сценарийди жазып аткан ошолордун баарына мага жардам берген мына Айнура, жалпы эле мына Акылай, кийин Самара, Сайрагүл, Коомдун мүчөлөрү жалпы эле. Коомдун мүчөлөрү ошол активдүү баягы маданияттын тегерегиндеги искусствонун деп коеюнчу, баягы айымдар депчи. Анан кийин ошол жерде кадимкидей эле баягы образга түшүп ролду аткарып берсе экен деп мен ошону ушунчалык чыйпылыктап атам да. Уже Бээрим деген бир кыз кечигип атат да, аны башталган мына мен аябай чыйпылыктадым. Ошо кыз келбей калса, анын өзү турган турушу дагы, кийингенде дагы ушунчалык бир жөн эле күлкүлүү эле да. Анан эми ыр жагынан алып караганда биздин айымдар бардыгы ошол тең жарымы, Кудайга шүгүр, баягы өнөргө жакын да. Мынакей акындарыбыз бар, китептери чыгып калган жазуучулар, сөзчүлөр отурат. Акылай мынакей өзүңөр тааныйсыңар, тамада борборунда жар жакчы. Ошондой эле Замира деген кызыбыз бар, ушунчалык үнү абдан сонун, аны биз опера артист деп коебуз. Дагы толгоодошчуларыбыз бар да. Негизи мен бул аялдарга кам көрүү кеңешинде маданият тарабында концертке даярдоодо менде кыйынчылыктар жаралган жок. Себеп дегенде эл ичи өнөргөнчү деп ошол элдин ичинен эле чыккан таланттарды даярдап чыгууда мага мындай режиссер катары эч кандай эми кыйынчылык болгон жок да. Себеп дегенде Кам көрүү кыз келиндер кеңешинде биздин айымдар аябай таланттуу, өтө таланттуу. Булар эң биринчи эмнеден башташты? Жылкы адамдын канаты деп Дониноого барганбыз Равенскийде. Ошол жерде биз атайын чоң мероприятие өттү. Элчилик менен биргеликте, миграция менен биргеликте, ИИМдин өкүлдөрү менен биргеликте, МВДнын өкүлдөрү менен биргеликте ошол жерде чоң мероприятие өткөргөндө ушул кызыбыз бир жакшы ырдап чыкты да, жанагы именно жылкылар жөнүндө. Рухсат этсеңиздер, ошолорду ырдатып көрбөйлү. Эли сиз өзүңүз балким башка мейли башка бизди көрүп отурган мекендештерге ошо тартуулайлы. Жакшы бир жагымдуу маанай тартуулайлы. Рахмат. Өзүмдүн баягы токтогулдун кызы болгондуктан кичине мындай тамашага да жакын болуп кетет. Анан кийин анын да көңүлүн уялбай, мунун да көңүлүн уялбай, тигилерди да калып калбасын, таарынып бул да калып калбасын деп кичине популяр кылып коеюн. Alıngan gönül, yaxşı çaylar.
аркама койду деп. Рахмат. Урматтуу мекендештер, мына биз бүгүн бизде Супара онлайн радиосунда Супара каналында конокто кам көрүү кыз келиндер кеңешинин жалпы жамааты бизде конокто отурушат. Андыктан суроолоруңуздар болсо, каалоо тилектериңиздер болсо, балким Венера эжеди куттуктап коюңуз деп, ырдесте тапыла коюңуз десеңиздер, албетте биз суроолоруңуздарды ишке ашырганга жардам беребиз. Андыктан биздин телефондорго кайрылсаңыздар болот, же болбосо комментарий менен жазып койсоңуздар, биз сиздердин суроо талаптарды, каалоо тилектерди окуп бергенге даярбыз. Бизде бул жерде бизди көрүп отурган, бизди угуп отурган мекендештерибиздин бир каалоо тилектери бар экен, окуп өтөйүн. Нуржамал Маккамбаева деген биздин бир Facebook колдонуучу кызыбыз жазаптыр. Саламатсыздарбы? Мен учурдан пайдаланып, Токтокан Эсенова эжеге жана коомдун мүчөлөрү Акылай Сайрагүл эжелерге да ыраазычылык билдиргим келет. Дайыма мекенден алыс жүргөн мигранттардын укугун коргоп, жардамга муктаждарга кол сунуп келе жатканын угуп да, көрүп да келе жатам. Учурда Кыргызстандан салап жолдоп жана ыраазычылык билдирем. Урматым менен Нуржамал Маккамбаева дейт. Рахмат. Нуржамал, сизге ыраазычылык. Биз менен чогуу болуңуз, суроолор болсо берсеңиздер болот. Андан кийин бизде Салам деген радио бар, Баткенде. Ошол Салам радиосунун жетекчиси Улукбүй Амирова дагы ийгилик каалап жазды. Рахмат Улукбүй эже, биз менен чогуу болуңуздар, урматтуу мекендештер. Суроолоруңуздар болсо, биздин WhatsApp номерге дагы жазып койсоңуздар болот. 8925 062 1638 номерине кайрылып койсоңуздар, биз суроолорду окуп бергенге даярбыз. Же болбосо комментарий менен жазып калтырып койсоңуздар болот. Андан эмесе биз эфирди улайлы. Бул жерде бизде дагы бир таланттуу эжекебиз отурат. Адабият бөлүмүнүн жетекчиси, ошондо көптөгөн иштерди жасап жүргөн, биз өзү да Супара каналы көп болуп келатабыз. Айнура Бекболотова эжекебизге сөз берели. Куш келипсиз, дагы жолу сиз дагы адабият бөлүмүндө Сайрагүл эжеке да жана айтып өттү, бир канча таланттуу акын эжекелерибиз, жазуучу эжекелерибиз бар экенин айтып өттү. Ошол адабият бөлүмүндө канча мүчөңүздөр бар? Анан жанагы иш-чараларды өткөрүп атканыңыздарда сөзсүз түрдө сиздер сценарийин жазып атпайсыздарбы? Бир чыгармачылык чакан бир чыгарманы жазып, ошону аткаргыла деп атайын ролдорду бөлүштүрүп атат экенсиздер. Ушул адабият бөлүмүндө канча мүчөңүздөр бар? Кандай кыз келиндерибиз, эжекелерибиз бар таланттуу? Саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен. Жаңы кирип келген жаңы жылыңыз кут болсун. Силер менен Супара каналга ийгиликтерди каалайм. Ушул жылы үзүрлүү, жакшы иштерди алып барып, көпчүлүккө тартуулагыла деп тилектешим да. Биздин коомдо көп акын кыздар бар. 7-8 кыз бар. Алар жекеле биздин коомдо эмес, бул адабий чыгармачыл Москва кайрыктары жана ар дүйнө адабий чыгармачыл группалардын, бирикмелердин мүчөлөрү болуп жүрүшөт. Мисалы, Самара Насырова жөнүндө айтсам, бул акын кызыбыз бир нече китептердин автору, андан тышкары бир топ проекттерди алып чыгып, мисалга алсак 2008-жылы «Жетинин бири кыдыр» аттуу проектин алып чыкканда, бул проектиде жаңы канат кагып чыгып келе жаткан калемгерлердин тушоосун кести деп айтсам, жаңы Сайрагүл Жолборсова жазуучулар союзунун мүчөсү, бул кызыбыз дагы Самара Насырова да жазуучулар союзунун мүчөсү, такшалган акын. Венера Сагындыкова мына жакында Кудай буйрса китебинин бет ачары болгон жатат. Андан тышкары 16 февралда Москва маданий борбору уюштуруп жаткан төкмөлөрдүн айтышында катышат. Келип күбө болуп кетсеңиздер болот, балелшек болуп. Андан тышкары Акылай Рыспаева кызыбыз жана айтып өткөндөй китебине Токтокан же баш болуп салым кылышып чыккан китеби чыккан, жакшы ырларды жаратып келе жатат. Эми биз бул адабий чыгармачылык жөнүндө айта кетсек өтө көп болот болуш керек. Сөз биз кайсы жакта маданий
чыгармачылык боюнча иш-чаралар болсо ошол жактын баарына катышууга аракет кылабыз. Мына Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына атайын авторлордун жыйнагына биздин кыздар ырлары менен киришти. Андан тышкары былтыркы 91-жылкы Чыңгыз Айтматовдун дагы юбилейине 91 жашка чыккандагы юбилейине катышышты. Ар бир маданий чыгармачылык бирикмелердин иш-чараларына активдүү катышып жүрөбүз. Биз муну менен мен айтта кетейин дегеним, биздин бул Москвага келип мигрант болуп, жеке эле иш менен алек болуп жүрбөстөн ар бир кыз келиндер ушул биздин чыгармачылык жактан дагы өзүлөрүн көрсөтүп, өзүлөрүнүн таланттарын элге алып чыгып атат десем жаңылышпайм. Жакшы, рахмат. Бул жерде биздин мекендештерибиз дагы жазып атыр, мен окуп өтөйүн. Аида Закирова деген кызыбыз, эжекебиз балким жазып атыр. Саламатсыздарбы, сиздердин ишиңиздерге ийгилик деп жазып атыр. Рахмат. Андан кийин бизде Бегмат Утунбаев деген дагы бир Facebook колдонуучу биздин бир байкебиз жазып атыр. Энелерге кам көрүү уюмуна ийгилик каалаймын. Токтоган эжеке, сиз жөн эле апа же эне катары эмес, эң мыкты жетекчи эже деп баалаймын. Өмүрүңүзгө береке дейт. Андан сырткары дагы жазыптыр, сиздерге дагы кайрылып. Катардагы эжелерим да эң мыкты. Айнур эже, Венера эже, Актылай, баарыңыздар мыктысыздар. Рахмат, Бегмат эке, сиз дагы биз менен чогулуңуздар. Суроолоруңуздар болсо кайрылып өтсөңүздөр болот. Биз сөзсүз түрдө сиздердин калуу тилектерди, суроолоруңуздарды бергенге даярбыз. Биз андан ары эфирди улайлы. Баса биздин WhatsApp номерди дагы бир кайталап өтөйүн. 8925 062 1638 номерине, WhatsApp номерине дагы суроолоруңуздар болсо жазып койсоңуздар, балким атыңыздарды айтпай берсеңиздер дагы болот. Биз аны окуп бергенге, жеткиргенге даярбыз. Андан келсе биз эфирди улайлы. Кимиңиздер жооп бересиздер? Мен мындай суроо пайда болуп атат. Ушул мына эфирден пайдаланып эми суроо кайрылат элем деген мекендештер чыгат да. Ушул мекендештер каяка кайрылат, кимге кайрылат, анан кандай жол менен кайрылат? Балким мүчө болот элем ушул кам көрүү кыз келиндер кеңешине, ушул уюмга мүчө болуп, мен да ушулар менен активдүү болот элем деген эжекелер, балким кыз келиндер болсо, кимге кайрылат? Кайсы номерлер менен байланышса болот, айтып өтсөңүздөр. Мен бул жерде бир номер жазып алгам, аны дагы анан эфир аркылуу окуп өтөйүн. Биздин кеңешке Москвада жүргөн айымдардын көпчүлүгү мүчө киребиз деген көп айымдар болду. Мен жана деле айтып отурдум го, активнынан пассивный активныйлар калып, пассивныйларга чыгып кетип аткан күндөр болду. Ошо эң биринчи ошо кеңешке кайрылууда бизде атайын структурабыз бар. Ошо структуранын администраторубуз бар, мынакей Акылай Рыспаевага, анын социалдык жактан тейлөө бөлүмү боюнча жолборсого кайрылсаңыздар болот. Себеп биз башында ушул кеңешти кураардан мурун структураны түптөп алганбыз. Ошо ар бир тармактын ар биринин өзүнүн жоопкерчилигин тарта турган айымдардан курганбыз. Ошол биздин суроолорго ошо кам көрүү кеңешине кошулат элек, келет элек десек, эшигибиз ачык. Биздин именно Facebook баракчасы менен ошо баракчанын страницасы ачып аткан Акылай Рыспаева бар. Ошо Facebook баракчасын ачсаңыздар дагы ошо жерге кирип жазсаңыздар да болот. Эки кызыбыздын телефонун сизге бердик элек, ошо экени жазып койсоңуздар да болот. Андан тышкары биздин маданият бөлүмүнө дагы кайрылсаңыздар да болот. Финансы министри дегенибиз да бар, ага да кайрылса болот. Биз эч качан өзүбүздүн кыз келиндерибизди көкүрөккө түртпөйбүз, эшигибиз дайыма ачык.
жаманыбызды жашырып, жакшыбызды ашырып, бири-бирибиз менен жөлөк таяк болуп, чоң иштешкенге биз даярбыз. Жакшы. Токтогон Турсунбаевна, ушул жерде мен дагы бир тактоо иретинде бир мекендештердин арасында балким суроо катары берели деген ой болуп калаттыр. Бир кандайдыр бир талаптар барбы ошол мүчөлүк кирем дегенге? Бизде баягы уставдын негизинде пункттарда жазылуу, официалдуу түрдө арыз жазуу менен кирилет. Официалдуу түрдө биздин арыз жазуунун администратору Акылай Кызбаевабыз бар. Андан кийин квартал сайын жыйыныбыз бар. Ошо жыйынга келгенде жаңы мүчөнү тааныштырып, ошо мүчөнүн биздин кыздардын арасына көргөзүп, арабызда кошуп дегендей. Анан эч кандай деле мындай катуу талап койгон эмес жок. Баарыбыз эле свободный, баягы эркин эле, баягы бир үйдөгү семьядайбыз баарыбыз тең. Мисалы үчүн азыр бир семьяда деле болот да. Баягы 100 койдун ичинен бир аксак чыгыптыр дегендей. Анан кыздардын арасынан деле ушундай кыздар чыгып калат. Бирок ушул канчадан бери иштеп жүргөнүм менен активный кыздарыбыз көп. Мен мактана алам, ушул биздин Кыргыздын 7 дубандан кошулган кыздарыбыз биз менен келип иштегенине мен чындыгында эле мактаныч менен айта алам. Биздин кеңеш аябай ынтымактуу, улууларды урматтап, кишилерди заттап, биз даже келген кишини колтобузга салып, наоборот кайра жардам бергенге аракет кылабыз. Сиздердин дагы ушу коомуңузда да башка коомдор, Москвадагы башка коомдор сыяктуу, мындай аксакалдар, жаштар, анан деп ушундай моңго бөлүнөт. Бизде бар улумун, ортомун, кичүүмүн деп. Улумундарга бизге жанагы айта турган аксакалдардан келет Анархан, Эжеңер, биздеги турган мурун Зайна деген эжебизге бар эле азыр кичине ооруп бизге көп кошула албай жүрөт. Анан Төкмө Умай энебиз бар, Алмагүл деген. Алар улумундар бизге жакшы акыл насааттарын айтат, алар бизден да улуулар. Андан кийин ортомун дегендерибиз бар. Кичүүмүндар, мынакей Сайрагүл ошон жаштарыбыз бар. Ушинтип момунга бөлүнүп, сыйлашып, баягы кыз келиндер арасында дагы сырдашып, сыйлашып, сындашпай иштешкен кыздарыбыз да бар. Рахмат, сиздин сөзүңүздү толуктайын дагы. Урматтуу мекендештер, эгерде кам көрүү кыз келиндер кеңешине мүчө болот элем, ушул коом менен иш алып барганга даярмын, же болбосо ушул коом менен бирге болом деген эжекелер болсо, кыз келиндер болсо, албетте жанагыдан бери төрайымы айтып өткөндөй, бизде Токтогон эжеке айтып өткөндөй, Турсунбаевна, ушул коомдун ар бир мүчөсү менен байланышканга, тааныштыгыңыздар болсо байланышканга албетте мүмкүнчүлүк бар экен. Мен бул жерде 2 номерди айтып өтөйүн, жазып алсаңыздар, балким керегидир. 8965 299 94 07 жана 8903 171 70 58 номерлерине кайрылсаңыздар, эжекелер менен байланышып, иш алып барганга өзүңүздөрдүн мүмкүнчүлүгүңүздөрдү айтсаңыздар болот, же жардам сурасаңыздар, албетте кур кол калтырбайт деп ишендирип кете алабыз. Анан бул жерде дагы бир суроону берип өткүм келет атат. Башында айтып атпайсыздар, маселелерге кайра эле кайрылганда, сиздер сыяктуу сиздердин коомуңуздарга окшоп ачкан башка аялдар коому дагы жок эмес, албетте. Бирок Акылай эжеке, сиз белгилеп өткөндөй, буга чейин канчасы ачса деле, мыйзамсыз иштесе деле, ушул жардам бере атабыз деген учурлар болсо деле, бир маселелер туш болот да. Ал эми сиздер болсо мыйзамдаштырып, бүт бардыгын юридикалык жактан каттоодон өтүп, юстициядан өзүнчө бир чоң бир уюм болуп, мүчөлүккө бүт бардыгын алып, сиздер эми иштешкен учурда элчилик менен иштешкен учур болот экен. Миграция комитети менен иштешкенге
болот экен. Андан сырткары дагы башка кандай маселелер жаралса, ошол тармак боюнча иштешкенге албетте сиздерде мүмкүнчүлүктөр бар экен да. Мен эмнени баса белгилеп айтып өткүм келип атат. Жакында мен сиз тууралуу бул жактан бир жаңылык окудумбу, ошол миграция менен кызматташканга кандайдыр бир сизде бир кызмат беришти да, же кам көрүү менен кызматташтыкта келишим түздүңүздөрбү? Жок. Бул миграция бөлүмүндө атайын официалдуу түрдө министрдин чечими менен кыргызча айтканда күбөлүк, орусча айтканда удостоверение берилди. Биз ал жерде атайын ошо миграция кеңешинин өкүлчүлүгүндө өкүл болуп кирдик. Ар бир коомдо бизде ошо өкүлчүлүк бар, ошо миграция кеңешине, мисалы үчүн өзүмдүн кыз келиндер кам көрүү кеңешинен биз атайын квартал сайын ал жерге официалдуу түрдө отчет беребиз. Канча адамга биз жардам бере алдык, канча адамдын көйгөйүн чече алдык, канча грузду вести жөнөтө алдык, кандай биз иш чараларды алып бардык деген официалдуу түрдө биз атайын фирменный бланктары бар. Ошолорго биз цифра түрүндө ушул миграция кеңешине квартал сайын атайын отчет берем. Былтыркы 2019 жылда срогубуз бүтүп калып, кайра 2020 жылга ушул биздин удостоверение обновить этип берди. Москва боюнча 3 эл адамга берилди. Юридический бөлүмдөн Иманбек да бир балага, андан кийин башка Якутия, Питер, ушундай ар тараптуулардан беришти. Анан ошонун арасында Москва боюнча 3 адам жок калбайт атып 4 адамга берилиптир. Ушу 4 адамыбыз ошо кайра удостоверениябызды алып, ушу миграция бөлүмү менен азыр тыгыз байланыштабыз. Мына 5-күнү бизге официалдуу түрдө чакырык келди, жыйын өтөбүз. Бизде миграциянын көп жардамы тийди. Мисалы үчүн зарплата ала албай калган, иштеп албай куш кыздар, пол жуугуч, посуда жуугуч болуп, поломойщик, посудомойщик деп орусча айткандай, клининговая компания деген бар бул жерде азыр. 2 бухгалтерия менен иштешет, черный белый кылып. Алардын ошо эмгек акысын ала албай калганда ошо түз байланыштан пайдаланып, миграция бөлүмүнүн кызматкери Доорбек Сөнөчкө аябай чоң ыраазычылыгыбызды билгизебиз. Себеп мен канча жолу кайрылдык, биз канча жолу арыз менен кайрылып атабыз. Бир сурообузду четке каккан жок. Ошол кыз келиндерибиздин зарплата ала албай кыйналып жаткан кыз келиндерибизди өзү баш болуп ошо иштеген ишканасына чейин барып алып бергенге жардам берип жатышат да. Анан консульстводо дагы аябай жакшы иштерди, алар менен да тыгыз байланыштабыз. Ушу түз эфирден пайдаланып Гүлзат эжекебизге дагы чоң рахматыбызды айтабыз. Груздевистин жөнөтүп атканда 1 мүнөт а жерге баягы очередке туруп кыйналып бир кылбайбыз. Консульствонун жетекчисине, жанагы ошо кызматкерлерине дагы ыраазычылык билдирип коебуз. Биздин мекендештерибизге кол сунуп, Груздевисти жөнөтүп атканда өздөрү баш болуп чуркап, документтерибизди аябай тактап, тез оформить эткенге жардам беришет. Андан тышкары Россия бөлүмү боюнча общественный палата менен дагы иш алып баратабыз. Анын ичинде биз азыр Кудай буйрса Армения, дагы башка өлкөлөр менен дагы, улуттар менен дагы иш алып баратабыз. Мынакей быйылкы жаңы жылда дагы Москвада турган дигдомдогу балдарга дагы кичине өзүбүздүн балдардын көңүлүн ачып бир кичине Новый годдо бир подарка берип, ошолорго дагы кичине кайрымдуулук кылып, 2-3 кызыбыз бар. Ошолорго дагы кичине эме болуп келишти, көбү болуп келишти. Айтып отурсак, иш чарабыз аябай көп. Жакшы. Ишиңиздерде ийгилик болосун.
Мен мекендештерге дагы жолу кайрылып өтөйүн. Урматтуу мекендештер, кам көрүү кыз келиндер кеңеши менен иш алып барат элем, же болбосо ушул коомго мүчө болот элем деген, же жардамга муктаж болуп аткан кыз келиндер бар болуп калган болсо, албетте мен бул жерден 2 номерди айтып өтөйүн, жазып алсаңыздар, балким сиздерге керектир. 8965 299 94 07 жана 8903 171 70 58 номерлерине кайрылсаңыздар, албетте сиздерди коркоо калтырбайт деп ишендирип кете алабыз. Анда эмесе биздин баардык эле бизди көрүп отурган мекендештер, суроолоруңуздар болсо, калуу тилектериңиздер болсо, албетте комментарий менен же биздин WhatsApp номерге 8925 062 16 38 номерине жазып койсоңуздар, биз албетте эфирден кийин дагы бул даректерди, ошо сиздердин кайрылган суроолоруңуздарды жеткиргенге даярбыз. Анда эмесе бизди көрүп отурган мекендештерге бир жакшы бир жагымдуу тартуулайлы. Албетте коомуңуз менен келгениңиздерге рахмат. Жакшы эле даярдыктар менен келгенди ойлойбуз. Жалпы мекендештерибизге ошол жерде турган баягы 40-тан ашып, кылым жаштын жарымынан ашып калган, ата-эне болуп, небере бүтүп калган апаларыбызга, аталарыбызга, курбуларга, досторго арнап ошо Жумабек Шералиевдин көңүлүнөн жаралган Анда сен деген чыгарманы коём. Бүгүн бизде аябай сонун эфир болуп атат. Ушундай жагымдуу маанай тартып атканыңыздарга рахмат. Эми
биз бул жерде жалаң эле таланттуу эжекелерибиз отурат. Бүт баарыңыздарды мен өзүм деле жеке өзүмдүн оюмда, өзүмдүн пикирим бар. Москвада мисалы мен деле көп жылдардан бери жүргөн үчүн ар бириңиздердин баягы чыгармачылыгыңыздарга, ар бириңиздердин ийгилигиңиздерге көп эле келатам. А бул жерде акын эжекелерибиз аркылуу эже бул жерде тойлордо, жакшы бир иш-чараларда өзүнүн бир талантын көрсөтүп, ырдап, ушундай чыгармачылыгын көрсөтүп келатат. Андан сырткары бул жерде биздин дагы эки эжекебиз акын эжекелерибиз отурат эмеспи? Эми кам көрүүдөн сырткары өзүңүздөрдүн талантыңыздарга дагы кайрылсак эми. Кимиңиздерден баштайбыз, экөөбүзгө тең мындай жакшы бир ырларыңыздан Аксакал Айнураждан баштайбыз. Берсеңиздер. Мен бул биздин жеке эле кыргыздардын арасында эмес, биздин кыргыздарды орустардын акындары менен дагы кошо мындайча айтканда ортодо көпүрө түзүп орус-кыргыз акындарын бириктирүүгө аракет кылып келатам. Конкурстарга катышып, андан тышкары ошо учурдан пайдаланып чыгарып кетет элем. Орусча жазган акындар болсо, калемгерлер болсо, ушу марттын башында «Белые журавли России» деген видеопроект болот, видеопоэзия. Ошо катышсаңыздар болот. Февралдын ортосунда уже конкурска өзүңөрдүн видеоңорду тартып жөнөтсөңөр, мен ошол сайтты жиберем. Катышканга жакшы мүмкүнчүлүк бар. Мен былтыр 2 айына катышып, март, май 2 айда катышып, приз зрительских симпатий деген бар, ошондон биринчиликтерди алып, итоговый декабрда болгон бардык акындарды чогултуп, дүйнө жүзүндөгү орусча жазган акындар чогулуп, ошонун жыйынтыгы чыкты. Ошондо «Белые журавли России» деген төш белгиге ээ болдум. 2 дипломго ээ болдум. Бул демек муну айтып кеткен себебим, биздин кыргыздардын арасында дагы жигиттер, кыздар, эжекелер орусча жазган көп бирок таланттар чыкпай келаткандар бар. Ошо биздин калемгерлер, акындарды чыгарууга мен ушундай бир чын жүрөктөн жардам берет элем деген оюм бар. Ошондуктан ошого үндөйт элем. Андан тышкары жакында эле Россия, Болгария, Сербия акындардын ортосунда конкурс болду. «Славянская лира» деген конкурс болду. Ошол конкурста мен дагы жеңүүчү болуп, альманахка ырларым кетти деп мактанып койсом. Ошо мен негизги үндөгөнүм ошо биздин чыга жаткан таланттарды чыгарууга жардам берүүгө аябай ынтызармын, жардам берет элем да. Жакшы, урматтуу мекендештер, мына өзүңүздөр угуп отургандай, көрүп отургандай, эгерде ыр жазган, орусча жазган болгону дагы, Айнура эжеке, эгерде ушундай талантымды ушундай көрсөткүм келет, таанышым жок деген учурлар болсо, албетте таанышыңыздар уже бар. Алдыңыздарда Айнура Бекболотова эжекебиз отурат. Facebook баракчасынан Айнура Бекболотова деп издесеңиздер да болот. Жок болсо ушул кам көрүү кыз-келиндер кеңешине кайрылып, Айнура эжекенин өзүнө байланышсаңдар болот. Албетте мен бул жерден дагы телефондорду кайталап өтө берейин. 8965 299 9407 номерине же 8903 171 7058 номерлерине кайрылып кам көрүү кыз-келиндер кеңеши менен иштешет элем дегендер болсо кайрылсаңыздар албетте жолуңуздар жоопсуз калбайт. Анан Мадина сөзүң аралды биз дагы ушул маданият тарабына бизге дагы баягы оозунда толо ыры бар дегендей торгойлор болсо, булбулдар болсо, комузда кол ойноткон деген кыргыздын улуттук аспаптарын ойной билген баягы көмүскөдөгү таланттар толтура да, ошондой айымдардан болсо, сиңдилерден болсо, эжелерден болсо дагы бизге ошо кошулуп бизге катталсын. Ошону дагы айтып койсок, келиңиздер, биздин ушул кам көрүү кеңешине келип катталыңыздар, өдөрүңүздөрдү катып жатпай ырдап чыгыңыздар. Жакшы. Мына эжекелер айткан сөздөрдү угуп отурган болсоңуздар, сөзсүз түрдө кайрыласыздар деген ишеничтебиз. Бизди көрүп отурган мекендештерибиз, угуп отурган мекендештерибиздин бул жерде сиздерге каалоо тилектери бар экен, мен окуп өтөйүн.
Алтынай Ташыбекова деген биздин Facebook баракчасынын колдонуучу бир кызыбыз жазаптыр. Эжелер баарыңыздарга ийгилик каалайм дейт. Рахмат. Алтынай. Нургүл Нургазиевна деген дагы бир кызыбыз бар. Билесиздер, биздин сулуу аттуу баштуу эжекебиз деп. Бул жерде дагы биздин бир эжекебиз бар. Айнаш Козубаева деген Мадина, сизди жана Супара каналын кайрадан көрүп жатканыңызга өтө кубанычтабыз. Кободо дайым таңшып турушуңарды чын дилден каалайбыз. Урматтуу Токтокан эжеке, сизге жана сиз жетектеген ден соолук, ийгилик, аманчылык тилейбиз. Алгылыктуу, ар тараптуу ишиңиздерге терең ыраазычылык билдирип кетем. Аян театрынын жамаатынын атынан чоң саламдар. Баарыңызга чоң саламаттар. Рахмат Айнаш эжеке, сизге дагы ийгиликтер. Студиябызга келишиңиздерди баарыңыздарды күтөбүз биз дагы албетте. Бул жерден эми мен Сайрагүл эжекенин чыгармачылыгына дагы бир убакыт билели. Сизде балким өзүңүзчө кайрылуу бардыр, балким жөн эле окуп берем деген оюңуз бардыр. Биздин уюмдун ушу аялдар кеңешинде Самара Насырова көзгө быйыл жазуучулар союзунун төрагасы Нурлан агай Калбеков келип атайын грамота тапшырып келди. Анда сыймыктан айта кетсек болот. Учурдан пайдаланабыз. Рахмат. Анан ушул түз эфирге келе жатып кичине чиймелей койдум эле. Өзүбүздүн коом тууралуу ошону окуп берсем, Биз аялдар чогулганбыз уюмга, жардам берип сооп ишин кылууга, бүт областтан куралганбыз билсеңер, атагыбыз кала берсин кылымга. Ош Баткенден, Ысык көлдөн, Таластан, айта берсек түндүк, түштүк тараптан, бир жакадан, бир жеңден кол чыгарып, ынтымакты бийик тутуп ырдашкан, биз энелер мээрим чачып жүрөктөн, кыйшык жолдон акыл айтып түзөткөн, мигрант болуп жүрсөк дагы алыста, бирин бири жардам берип сүйөшкөн, конуубузга 4 жыл толду күн өтүп, ынтымакта алга карай жүрөлүк, баскан жолго жыпар жуттуу гүл өсүп, биз аялдар жакшылыкка үндөйлүк. Чыгармачыл адамдар менен эфир алып барган аябай өзүнчө бир башкача да, баягы сиздердин берген баягы эмне деп коет, энергия да, бул по-своему айтканда сиз ырдап берип атканыңыз өзүнчө бизди толуктап атат. Андан сырткары сиз ыр окуп берип атасыз да. Мисалы ошогон жан дүйнөнү азыктандырган таланттуу кыз келиндерибиз, асыл заттарыбыз коомубуздарда көп боло берсин. Ар дайым ийгилик коштой берсин. Бул жерден мекендештердин бере турган суроолордун бири бар да, мен мекендештердин атынан бере берейин. Коомдо мисалы сиздер жардам берип атасыздар. Кеңеш. Да, коомдук кеңеш, ошо камгоруу кыз келиндер кеңеши ошол экономикалык, финансылык маселеси кандай жолго коюлган, структурасы, системасы кандай жолго коюлган, кантип чечесиздер, ошону кантип чечип келе атасыздар, ушул нерсеге кайрылып өтөйүн деген. Айтып атпайсыздар, жана груз жүк 200 деген бар, балким социалдык жактан, балким материалдык жактан ушул эле маселелерде бир иш-чаралар уюштурганда акча маселесине келип токтолуп калган учурлар болот да, же спонсорлорубуздар барбы деген учур бар да. Бизде эми баардык азыр Москва боюнча ушу коом деген аябай көп болду. Баягы мыйзамдаштырылган коомдор аз. Акылай айткандай жанагы 5-6 кишинин башын бириктирип эле азыр айыл деле район деле коом болуп алышты, чындап келгендечи. Анан мыйзамдаштыруу бул Россия жергесинде өтө кыйын, өтө татаал. Ага дагы канча деген айткандай жанагы акча тыйындар кетет. Ага деген кандай деген финансылар кетет. Анан бул общественный организация, коомдук кеңеш деген бизге өкмөт тарабынан эч качан финансы бөлүп берген эмес. Бөлүп дагы азыр беришпейт алар. Биз финансы жагын кандай эмеде чече алабыз? Кандай жолго коебуз? Бизде эки структура менен иштейбиз. Биринчи структурабыз бул именно
жамандык жакшылык деген бир жак чети баягы иштен чыккан ички дүйнөдөгү адамдык өзүнүн ичиндеги баягы касиети бар го, бир колуңду жумсаң бир колуңду ач деген. Ошондой бир жаманчылыкта болгондо ар бир адамдын өзүнүн атуулдун ичинде берген бир чын ниетинден берген, именно ушу Алланын ыраазычылыгы үчүн бергенде өзүнүн ниетинен чыккан акчаларын беришет. Бул бир жак жагы. Жанагындай кыйналып калган кыздарга дагы баягы биз аял кишибиз, биздин кыздарыбыз өзүбүздүн башыбыздагы кыргыз кыздарыбызды ушундай кыйынчылыкка, катаалдыкка калып калганын 100% түшүнүшүп, ошо кыз келиндерибиз баягы маңдай тери менен таап, күнү түн иштеп, мына кары жашыбызга карабай мынтип темселетип койбодубу? Бөтөн элде жүрөбүз. Баягы суткалап иштеп келип иштеген кыздарыбыз ушу жүрөгү менен түшүнүп, ушу кыздарыбызга өзүнүн чөнтөгүнөн чыгарып берген бир жак финансыбыз. Экинчи жагы финансыбыз өзүбүздүн кыргыз аялдар кеңешиндеги невписанный өзүбүздүн кадимкидей кичинекей фондубуз бар. Ошону менен түзүп алган. Любой жерге барсаң, азыр эшикке чыксаң дагы, метрого кирсең дагы акчасыз эч иш жүрбөйт. Кандай жерге барсаң дагы эч иш акчасыз иш жүрбөйт. Эгерде баягы кыргызда бир макал бар го, пулуң болсоң колуңмун дегендей. Баягы пулуң болсоң, любой жерге сөзүң да өтөт, тилиң да өтөт, ошол жерге кул болосуң. Ансандай биз өзүбүздүн ичара ынтымагыбыз менен, баягы протоколдун келишими менен өзүбүздүн кичинекей чакан финансыбыз бар. Ошо менен дагы кичине кыздардын жардамы менен баягы 7 дубандан бириккен мынакей Сайрагүл жазып чыкты го орунда. Талас болобу, Нарын болобу, Баткен болобу, ошондон бириккен кыздарыбыздын кичинекей өзүбүздүн чакан кошелегубуз бар. Кошелек деп койсок болот аны. Ошо кошелегубуз менен да кичине өзүбүздүн иш алып барып аткан иштерибиз да бар. Эки эме менен финансы жагы менен ошо көп нерсени камтып чечкенге аракет кылабыз да. Коомдук иштин аябай ушу финансы жагы дагы аябай түшүнгөн, баягы коомдук ишти иштеп жүргөн жетекчилер түшүнөт деп ойлойм. Кээ бир баягы Фейсбукта деле, интернет булактарында деле аябай жазышат. Ой, баланча төрага, баланча төрайым эмне иш кылып атат, буларды неме деп. Бизге мамлекет акча бөлүп бербейт, зарплата төлөбөйт. 50 миң, 60 миң зарплата албайбыз. Баягы патриотический сезим, патриотический өзүбүздүн ичибизде ички дүйнөбүз менен ушу элибизге, журтубузга жардам берели деген максат менен гана иштейбиз. Анан кээ бир коомдук иштерде дагы карап турсаң, төрага болобуз, төрайым болобуз деп урушкандарга таң калам да. Мен ушу бир зарплата төлөп, бир жашынакай баягы артта турган адамдар, ошо атылык супурасы курук ушу коомдук иштерге төрайым болом, төрага болом деген талашкандарга ушундай таң калам да. Наоборот, кайра ушу иштейм деген адамды ошол жерге өзүмдүн чөнтөгүмөн чыгарам, өзүмдүн ошо мигранттарга бөтөн жерде жүргөн ошого кудуретим жетет, алым жетет дегендерге, пожалуйста, иштесе иш толтура. Эми баягы ачып алышып эле, ар кайсынын башын кылгандан кийин эле мынакей атын атабай эле коелук, жакында кайрымдуулук жасашты. Кайрымдуулук жасашып алып, бир аренданы алышат дагы, арендасын төлөй алышпай эле кайрымдуулук деген акчаны салып атышкандар деле болуп атышат. Андан кийин кайрымдуулук деп алышып эле тиги 2-3 эме үйгө кирип алып эле мынакей кызыгууп салыптыр, болсо мынтип салыптыр деп алып картасын коюп алышкандар деле болуп атат. Ал кайрымдуулукка жатпайт. Кайрымдуулук деген мен мындай ойлойм да, кайрымдуулук значит ушундай марафон өткөрүп атканда 5 сом болсо дагы, 5 тыйын болсо дагы ар бир кайрымдуулуктун ошонун отчету болот. Ошону баягы исламдын баягы биздин Курандын немесинде жазган. Ошо кыйналып, кысталып жаткан
адамдарга ошону 5 сом болсо дагы бөлүп берсе, ошол ичинен ыраазычылык берсе, ошол кайрымдуулук болот. Анан кайрымдуулук деп эле марафон өткөрүшүп эле анан отчету жок, эчтекеси жок эле кимге кайрымдуулук кылып аткандарын да билинбегендер болуп атпайбы? Анан дагы картасын коюп алып, мынакей энеси угуп жибептир, менин үйүмдө жашап атат деген тоже ал да кайрымдуулук болбойт. Кайрымдуулук дегендин жолу совсем башкача чындап келгенде. Ал жагы дагы ар бир башкача иштер болот да. Ушул эки марафон өткөрүп атканда эң бир кайрымдуулукту жасаган ошол эки ишти так алып барган бир Таласкомдун эле жетекчиси Дамир агайды көрдүк да. Ошо действительно ушулар кайрымдуулук кылып Кыргызстанга жыйнап барып алып ошо кайрымдуулук ишин так отчет берип атышты. Эми ошо биздин кыздардын арасындагы өзүмдүн жалпы жааматыма ушул кыздарга, кыз келиндерге чоң ыраазычылык билгизип кетейин. Биздин ошо кичинекей кошелегибизга салым кошуп, жана кайрымдуулук иштеринде сыртта калган кыз келиндерге ортодогу азыр интернетте бир жакшылык койбойбу, WhatsApp депчи. WhatsAppка бир бата берет экенбиз да. Бата берет экенбиз, кире берет экенбиз, чаба берет экенбиз, сала берет экенбиз. Ошол жерге кайдыгер карабастан ошо кыз келиндер түшүнүшүп, ошо кайрымдуулук кылган биздин кам көрүү кыз келиндер жааматына ушул Супра каналынан пайдаланып, баарыңыздарга чоң ыраазычылык берем. Кудайдын силерге ден соолук берсин. Ар бир үй бүлөгө эмне максат менен келсеңер, ошол максатыңар орундалсын. Ошол жерде маңдай териңер менен таап жаткан акча тыйыныңар өзүңөргө буйрсун. Бала чакаңар менен аман болушуңарды каалаймын. Жеке эле ушу кам көрүү кыз келиндер эмес, сыртта жүргөн биздин апаларыбыз, эжелерибиз, сиңдилерибиз, кичкентай бөбөктөрүбүзгө дагы ушул тилектерди каалап кетет элем. Баарына ушу 2020-жылы чычкан жыл экен, акырын чычканча чогултуп, мекенибизге кеткенге аракет кылалык. Ошо мекенибизге, өзүбүздүн элибизге, жерибизге кетип, биз өзүбүздүн баягы абысына ажын дегендерибиз бар, ага туугандарыбыз дегендер бар. Ошонун арасында болгонду тилешибиз керек экен да. Баягы адамдын оозунда болсо Алланын кулагында дейт. Ошо аял биз эркектин оң канаты болот экенбиз. Ошо туура жолго үндөп, кыз келиндерге суранып кетет элек. Ошо өзүбүздүн мекенибизге жакшы идея менен, жакшы ушул жерде өзүбүздүн максатыбыз менен мекенге кайрылууну суранып кетет элем. Жакшы. Кам көрүү кыз келиндер кеңешинин жалпы жамааты отурат. Суроолоруңуздар болсо дагы да биз эфир бүткөндөн кийин токтоп калбай, балким эфирибизди убактыңыздар болгондо көрөм деген мекендештер бардыр. Суроолоруңуздар пайда болгон болсо, бизге ошол жерге комментарий менен же болбосо бизде бул жерде кам көрүү кыз келиндер кеңешинин номерлерин айтайын, жазып алсаңыздар. 8965 299 9407 8903 171 70 58 деген номерлерге кайрылсаңыздар сөзсүз түрдө жооп аласыздар деп ишендирип кете алабыз. Андыктан суроолоруңуздар, кабыл тилектериңиздер болсо дагы да бизде түз эфирдин астына комментарийлер менен калтырып койсоңуздар болот. Биз акырындан эфирибизди жыйынтыктаганга аракет кылар эле. Суроо берсек аябай болот, бирок мен бул жерден бир сиздерге жазган комментарийлер бар экен, окуп өтөйүн. Зайырбек Аманкулов деген биздин бир Facebook колдонуучубуз жазып атыр. Мен Венера эже менен Сайрагүл эжени тааныдым. Бар болуңуздар эжекелер дейт. Таштемир Мусаев деген биздин бир байкебиз салам жолдоптур. Рахмат. Андыктан суроолоруңуздар болсо дагы да жазып өтсөңүздөр болот. Бул жерде мен бирөө дагы бул жакка кабыл тилек жазыптыр, аны окуп өтөйүн. Нуржамал Маккамбаева бизде WhatsApp номерге дагы кабыл тилек жазган экен. Анда эмесе мен аялдар деп эле теманы козгоп атабыз да, ушул аялдарга, асыл заттарга арнаган дагы бир ырыңыздар болсо, ыр окуп берсеңиздер. Мен окуп коеюн.
Эми баягы бизде ушул ааламга алып келген апалар экен. Биз өзүбүз дагы апа болуп, апанын кадырын билет экенбиз да. Анан мен ушуларды жазганда, апам мен келатканда таягы жок эле да. Анан ушул жакын арада апам таяк таянып калды десе, буркурап ыйлагам да. Ошону ушул апама уштуруп жазып мен ошону окуп берип коеюн. Жок эле го апа сенин таягың. Көрүп алып чөгөтүштү маанайым. Кулап түшкөн жаштарыңды бекитип, дейсиң апа, сен өзүңдү аягың. Күтүп күндү жетпей кейде санагың, таяныпсың кусалыктын таягын. Сенден кымбат, сенден аяк затты мен, айтчы апаке, кимден издеп табамын. Неге апа, неге таяк таяндың? Деген суроо бере албадым, такалдым. Бүттү апа, жыйыштырам бул жылды, келбейт эми бир мүнөттө кармалгам. Ыргытарсың мен барганда таягың. Мага жөлөн, мага апа таянгын. Жетелешип, баягыдай сырдашып, сенден мээрим анык апа табарым. Сенден мээрим анык апа табарым. Апалар аман болсун, бар болсун. Апалар болсун. Сиздер дагы бир окуйсуздар беле? Эркин микрофон берейин. Анда эшикте аяз болуп турганда балалыкка барып келели, мен балалык жөнүндө уктурайын. Макул. Аяз болуп кышкы кечте каптап баарын ак бубак, отталып ысык меште кара чайнек боркулдайт, чоң немда ирегирип, узун жомок баштачу, уктап калсам жүздөн сүйүп, акылдуум деп мактачу, чана сүйрөп үшүсөм да, жылгаяк тээп келчүмүн, апам болсо жемелечү, тоңуп калдым көкмуштун, чагылышкан ошол муздар, даамы ширин сезилчү, күндө жесең күндө кумар, балмуздактай көрүнчү, күйпөлөктөп атакемда, колкабымды кургатчу, кынтып жаап жуурканымды, сары кыз деп уктатчу, шерик болуп бизге балтек, сууга кошо барчу эле, ханышадай мен чанада, балтек тиштеп тартчу эле, мага абдан жакчу эле. Балалык кезде балалыкка барып келдик. Балтек тиштебесин деген үмүттөн коштум. Мен анда баарыбыз эле жандан бери акындар деп аткандыктан, калемгер акындар деп аткандыктан өзүмдүн орусча душа поэта деген ырымды окуп берейин. Орусча? Орусча. Душа поэта. У поэта мир особенный, во все таинства мира вхож, и жизнь видит сквозь призму, на других совсем не похож. В радость солнечные лучи, огорчиться из-за ерунды, в стихах мгновения, как века, и года летят, как секунды. В шуме ветра словит шепот, журчание рек, как мотивы, в безмолвии слышит топот, в облаках видит картины. Его мир так нежен и хрупок, и взглядом можешь ранить душу, одарит широкой улыбкой, если дружески пожмешь руку. И слово поэта, как скальпель, грозное оружие без меча, оживит и вылечит вмиг, усмирит незаметно врага. Душа поэта так широка, вселенной соткана она, и ведь не познаешь никогда, на то она и поэта душа. Орусча негизи Москвада жүргөн мекендештерибиздин арасында ыр жазгандар саналуу эле болсо керек деп ойлойм. Анын үстүнө сиз котормочулук менен дагы алек болуп жүрөсүздөр. Ошон үчүн бул ырларыңыз сиздики орусча дагы, кыргызча дагы эки тилде бирдей жазылганы аябай бир
баалай турган учур. Урматтуу мекендештер, биз эфирибизди акырындан жыйынтыктайлы. Анда эмесе суроолоруңуздар болсо, мен бул жерде дагы бир жолу кайталап өтөйүн. 8965-299-9407 же болбосо 8903-171-70-58 номерлерине кайрылып, кам көрүү кыз келиндер кеңешине кошулат элем, мүчөлүктө болот элем, же иштешет элем, же жардам керек деп кайрылсаңыздар болот. Албетте суроолоруңуздар болсо дагы биздин эфирдин астына комментарийлер менен кайрылып койсоңуздар болор. Же бизге WhatsApp номерибизге 8925-062-16-38 номерине жазсаңыздар, биз сөзсүз түрдө бүгүнкү биздин конокторго жеткиргенге аракет кылабыз. Бүгүнкү биздин конокторубуз кам көрүү кыз келиндер кеңешинин автономдук коммерциялык эмес уюмунун төрайымы Токтокан Турсунбаевна Эсенова эжекебиз. Андан кийин кам көрүү кыз келиндер кеңешинин администратору Акылай Рыспаева эжекебиз, маданий бөлүмүнүн жетекчиси Венера Сагындыкова эжекебиз, адабий бөлүмүнүн жетекчиси, адабият бөлүмүнүн жетекчиси Айнура Бекболотова эжекебиз жана мигрант аялдарды социалдык, моралдык, укуктук жактан коргоо бөлүмүнүн жетекчиси биздин акын эжекелерибиздин бири Сайрагүл Жолбошова эжекелерибиз бүгүн бизде Супара онлайн радиосунда, Супара каналында конокто болушту. Анда эмесе сиздерге бир жагымдуу ырт айтуу айла дагы биздин бүгүнкү конокторубуздун атынан эфирибизди жыйынтыктайлы. Биз менен дайыма чоң болуңуздар. Венера эжекке, Токтогонге жакшы бир ырт айтууласаңыздар, биз эфирибизди жыйынтыктайлы. Анан сиздерге бир эркин микрофон берели. Эсе дагы деле ушул энелерибизге, апаларыбызга кармап ырдап коелу. Жалпы коноктордойбуз, айылымды бүгүн эстедимди ырдайбызбы? Ошону ырдайлы. Бул жерде биздин бир эжекебиз жазыптыр. Улара Эргечбаева деген эжекебиз ишиңиздерге ийгилик деп жакшы бир коммент жазыптыр. Сиздерге эркин микрофон берейин, эфирди жыйынтыктайлы. Ушул эфирден пайдаланып, жалпы биздин кыргыз элибизге биринчиден ден соолук анан тынччылык болсун. 2020 жылы ушу жакшылыктардын жылы болсун.
биздин кам көрүү кыз келиндер кеңешине келип ар бириңиздерге кирип мүчө болом десеңиздер эшигибиз ачык. Дайыма сиздерди жылуу сезим менен, жылуу сөзүбүз менен, жылуу оюбуз менен күтүп алганга биз даярбыз. Жалпы эле ушул Москвадагы мекендештерибизге ден соолук каалайбыз. Аман эсен мекенибизге жетели. Ошонун ичинде мынакей биздин Токтогул районундагы өзүбүздүн өзгөрүш жаштар ынтымагы түзүлгөн. Ушул жаштар ынтымагы бизде абдан жакшы соопчулук иштерди алып барып атат да. Жаштар жалаң балдар баскар ошо айылыбыздагы жетишпеген жанагындай оркучан адамдарга өзүнүн ушундай ай сайын ошол фонд взнос уюштуруп, ошонун негизинде ай сайын акча жөнөтүп, баягы окуучандарга жакын деле мындай 2 диван жөнөтүштү. Ошол мен ушул өзгөрүш жаштарына өтө терең ыраазычылык билдирем, Алланын ыраазычылыгы болсун. Ошондой эле жалпы ушул Москвадагы эмгектенип жаткан кыргызстандык мигранттарга аманчылык каалайм. Мен дагы ушул учурдан пайдаланып, жалпы кыргыз элиме, журтума, дүйнө жүзүндө жашап иштеп келе жаткан кыргыз журтчулугума аманчылык каалап кетер элем. Ушул жылы 2020 жылы орустар айткандай зеркальный год дейт экен. 2020 ушул жакшылыктарды алып келген жыл болсун, аманчылык болсун, ар кимдин каалаган ой максаты ишке ашсын, баштарына баш кошулсун. Эң негизгиси калкыбызда, журтубузда тынччылык болсун. Төрүбүздөгү ата-энелерибиз, карыларыбыз аман болуп, бактуу өлөттү, карлыктын доорун сүрүшсүн демекчимин. Мен биринчиден ушул мекенде кызмат кылып жүргөн бардык энелерге, айымдарга, кыздарыбызга, баарына эжелерибизге ийгилик иштеринде, ден соолук, ар дайым эле бактылуу эне, бактылуу жар болуп жүрө беришиңиздерге тилектешмин. Жана да бүт Кыргызстандагы кыргыз айыптарына энелик бакыт каалайм. Түз эфирден пайдаланып, кыргыз журтума бизди көрүп жаткан түз эфирдеги Facebook досторго дейли кааларым чын ден соолукта болгула, ар дайым тилеген максаттарыңыздар ишке ашсын, тынччылык болсун, жүрөгүңүздөрдө жылуулук жана сүйүү болсун, бакубат жашоо, узун өмүр каалап кетмекчимин. Дайыма ушинтип ортобузда болуп, жакшылыктарда катташып, ушинтип рахмат сага Мадина, бизди эске алып чакырып, ушу аялдар кеңеши бар экен, ушулардан интервью алайын деп кызыкканыңа, ушинтип съемка тартканыңа чоң рахмат айтмакчыбыз. Силерге да ишиңиздерге ийгилик каалап кетмекчибиз. Рахмат, чоң студиябызга да бир жолу куш келипсиздер. Урматтуу мекендештер, аял эне, мээримдүү эне болгондо да аял сүйкүмдүү жар, аял бүтүндөй дүйнө. Аял деген дүйнөнүн түркүгү, ошол дүйнөнү улантып келаткандардын жанынын бири ушул биздин асылзат айымдардан куралган кам көрүү кыз келиндер кеңеши бүгүн бизде жалпы жамааттын негизги мүчөлөрү менен конокто болду. Андыктан суроолоруңуздарды дагы да болсо биздин видеонун астына кайрылып калтырып койсоңуздар болот. Студиябызга дагы бир жолу куш келипсиздер. Ушунча убактыңыздарды бөлүп, ошо чоң Москвада атайын даярданып, мекендештерге кайрылуу жасап, бир жакшы, бир жагымдуу маанай тартуулаган сиздерге рахмат. Ишиңиздерде дайым ийгиликтер кошто берсин, Кудайым колдосун. Жаңылыктарыңыздар болсо, албетте Супара каналы биз сиздер менен бөлүшүп турганга даярбыз. Дайыма эшигибиз ачык, келип туруңуздар. Рахмат. Дагы бир жолу эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуздар. Саламатта калыңыздар. Саламатта болуңуздар.